Бишкек шаарынын мэриясы тарабынан атмосфералык абаны коргоо жатындагы ыйгарым укуктарды ишке ашыруу боюнча пилоттук долбоорду ишке ашыруу жөнүндө токтом министрлер кабинетинин отурумунда жактырылды. Чечимге ылайык пилоттук долбоордун алкагында 2024 жылдын 1-январынан тартып, Бишкек шаарынын мэриясы жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин ченемдик укуктук актыларын, регламентинин, анын ичинде Бишкек шаарынын чегинде 2 жылдык мөөнөткө транспорттук жана башка кыймылдуу транспорт каражаттарынын эксплуатациялоого жана техникалык тейлөөгө чыгарууда атмосфералык абаны коргоо боюнча эрежелердин жана башка талаптардын сакталышын көзөмөлдөө боюнча ыйгарым укуктарын ишке ашырып баштайт. Пилоттук долбоордун алкагында Борбор калаанын мэриясына Бишкек шаарынын атмосфералык абасын коргоо жаатындагы ыйгарым укуктар берилген. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигине пилоттук долбоорду ишке ашырууда мэрияга көмөк көрсөтүү тапшырмасы берилди.